урматтуу достор, бул жер Чикагодогу кыргыз консулдугу бүгүн 5 май Конституция күнүнө карата консулдук кыргыз комьюнити менен биргеликте жарандар менен жолугушуу өткөрүп жатат. Элин бардык кыргызстандыктарды бүгүнкү Кыргыз Республикасынын конституциясынын 30 жылдык юбилей менен кызуу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Элибизге аманчылык, тынчылык, мамлекетибизге өнүгүү, Кыргызстаныбыз гүлдөй берсин. Дайыма биздин жарандарыбыз бактылуу жашасын. Деле ушундай ушул Америкадагыдай законду сактаса, биздин деле кыргыз мамлекети абдан өсүп өнүгөт беле деп ойлойм да. Бул жерде, например, президенттин баласысыңбы же болбосо жөнөкөй карапайым кишинин баласысыңбы, эчтекеге карабастан бул жерде закон иштейт. Ошо конституциянын негизинде биякта мындай сот жооуна любой адамды тартат же болбосо любой адамды кутултуп чыгарат. Жолугушууда конституциянын орду жана башкы консулдуктун ишмердүүлүгү боюнча маалымат берилди. Мариям Сулайманова, Чикагодан атайын репортаж. Башкы өнөктөшүбүз авангард стилге ыраазычылык билдиребиз.